Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Сиздер үчүн жакшы иштер бар. Официалдуу жумуштарга орноштуруу долбоору негиздөөчүсү мен, Ислам Калдаев. Мекендештер, сиздер көрүп тургандай, бизде жаңы жумуш пайда болгон. Бул болсо жаңы партнер Шереметьево аэропортунда. Баардык биздин мекендештерди жумуштарга чакырабыз. Көбүнчө айымдарды чакырабыз. 18 жаштан 55, 56, 57, 58, 59га чейин баардык каалоочу айымдарды официалдуу түрдө тазалык иштерине чакырабыз. Россия мамлекетинин эң актуалдуу, эң көрүнүктүү, ошондой эле кооз глобалдык аэропорт Шереметьево баардык айымдарды, ошондой эле мырзаларды жумушка чакырат. Тазалык иштери. Кимде ким Шереметьево аэропортунда иштегенди каалаган болсоңуз, биздин +996 508 888 230 WhatsApp номерине жазсаңыз, баардык жумуштар боюнча маалыматтарды аласыз. Бул жакта жумуштар боюнча айта кетсек, график работасы: 6 күн иштеп, бир күн эс аласыз. Күндүзгү жана түнкү смена болуп бөлүнөт. Ар бир жумушчуга өз өзүнчө зона зона кылып бөлөт. Ошол зонаны тазалап, иштеп турасыз. Айнектерди жуу, полдорду жуу, уборныйларды жуу, тазалык иштерине чакырабыз. Айлык акысы күнүнө 4000 рубльдан жазылат. Кимде ким иштегенди каалаган болсо, биздин WhatsApp номерге жазыңыз, баардык суроого жоопторду аласыз. Бул жака кирүү үчүн, бул биздин экинчи пландагы жумуштар, мекендештер, бул жака иштеш үчүн сиздер Россияда болгон болушуңуз керек, ошондой эле Россияга тиешелүү баардык документтер болушу керек. Сиз Россияда жүргөн болсоңуз, Москва, Подмосковьде жүргөн болсоңуз, баардык документиңиз бар болсо, көбүнчө айымдар келип иштеп калсаңыздар болот. Таза, жакшы жумуш. Кимде ким иштегенди кааласа, бизге кайрылыңыздар. Дагы да кайталайбыз: 6 күн иштеп, бир күн эс аласыз. Айлык акы күнүнө 4000 жазылат. Эртең мененки саат 8ден кечки саат 8ге чейинки күндүзгү смена, ошондой эле кечки 8ден эртең мененки 8ге чейинки түнкү смена болуп бөлүнөт. Жакшы жердеги жайгашкан жумуш. Баардык документтер кабыл алынат. Амина болуш керек, красный карта, зеленый карта, Сахарова болуш керек, ошондой эле ИНН, СНИЛС, перевод паспорта, паспорт, миграционный карточка болуш керек. Ошолордун негизинде текшерип алабыз. Жатаканасы бекер берилет, ошондой эле аминага дагы тургузушат. Айлык акыны ар айдын 15инде, 30унда алып турасыздар. Кааласаңыздар, жума сайын дагы аванс алып турсаңыздар болот. Урматтуу мекендештер, чамдаңыздар, келип иштеп калыңыздар. Азыркы убакта бизде биринчи группанын адамдары чогулуп келип калышкан. Алар болсо мурун биз менен Кыргызстандан туруп Россияга тоок эти, балык эти, колбасага жумушка иштешкен. Ал жактан официалдуу түрдө документтерин баарын даярдап, анан ушундай жакшы жерге өтүп кетишти. Сиз дагы ушундай жумушка иштегенди кааласаңыз, биздин «Жакшы иштер бар» жумуш долбоорунун +996 508 888 230 номерине WhatsAppтан жазсаңыз, сизди дагы ушундай Шереметьево аэропортуна жумушка орноштуруп коебуз. Дагы да түшүндүрөбүз: сиз Россияда болгон болушуңуз керек, Россияга тиешелүү официалдуу түрдө баардык документиңиз болушу керек, ошондо гана жумушка алабыз. Урматтуу мекендештер, сиздер үчүн «Жакшы иштер бар» жумушка орноштуруу долбоору ар дайым сиздер менен.